Урматтуу кыргыз калкым, ушу көп адамдар мен үчүн дуба кылып атыптыр, суранып атышыптыр, колдон келген жардам берип атыптыр. Мен ага миң мертебе рахмат деп айтат элем. Ошондой эле президентке, баардык жардам берген адамдарга чоң рахмат айтам. Кудай кааласа, Кудай буюрса, жакшылыкта жолугабыз деп ишенем. Анан кийин Асель, мына карындашыма да чоң рахмат. Биринчи жолу эметкениме бир айткан сөздү эки кылбай, силерге кайрылып, ушу жолду ачып берди. Кудай кааласа, көрүшөбүз, баары жакшы болот. Азиз Мурадиллаев агабыз жакшы болуп кетүүсү үчүн Алладан суранып, видеого бир даана лайк басып жана ошондой эле каналыбыздагы эң туура жазылуучуларыбыздын катарына кошулуп, «Подписаться» деген кнопканы баскандан соң жанындагы коңгуроочону да баса кетиңиздер, туугандар.